Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: «Жыты гүлдөн да жыттуу болгон». Бухари, Муслимде хадистер бар. Пайгамбар уктап жаткан учурда, тердеген учурда келип туруп, пайгамбарыбыздын терин топтогондор болчу. Эмнеге мындай кылып атасыңар дегенде, я Расулалла, гүлдөн да жыттуу болгон сенин ошол териңен эмне биз мубарак эмне табарук деп коебуз, берекеленели, я Расулаллах, дешчү сахабалар дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сулуулугу Юсуф алейхисаламдын сулуулугун өтүп кеткен болчу. Расулуллах алейхиссалату вассаламдын жүзүнүн нуру, Азырет Айша энебиз айтат, мен түнкүсүн дейт, ийнеге жипти пайгамбардын бетинен чыккан нурдан улам өткөрөт элем дейт Азырет Айша энебиз. Азырети Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын колу дейт, дүйнөдө канча жумшак кездемелер бар болсо, ичинде жибек дагы жибектен да жумшак болчу дейт алейхиссалату вассалам, алейхиссалату вассалам. Аллах субханаху таала Куранда айтат: «Эй, Мухаммад, биз сени ааламдарга рахмат кылып, мээрим кылып жөнөттүк», — дейт. Мээрим болгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир гана адеп ахлакы эмес, бир гана мамилеси эмес, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын инсандык турушу, келбет түзүлүшү, пайгамбардын дене мүчөлөрүнүн жумшактыгы, бүт нерсеси бир рахмат болгон, бир мээрим болгон. Эч бир адам пайгамбарыбыздан кыпындай бир ызаа тарткан эмес, туугандар. Пайгамбарыбыздан кыпындай бир ызаа тарткан эмес. Пайгамбарыбыздын колу катуу болгон болсо, мүмкүн ошол жерде назик болгон бирөө менен учурашып жаткан учурда колуну кармаганда, ошону кичине сыгып койгондо ызаа тартып коюшу мүмкүн эле ошол инсан. Ошондон Алла Таала эмне дейт? «Эй, Мухаммад, биз сени ааламдарга мээрим кылып жөнөттүк», — дейт Алла Субханала Таала. Маанилер, аяттын маанисин терең терең түшүнүш керек, туугандар. Аяттын маанисин терең терең түшүнүш керек. Пайгамбар алейхиссалату вассалам бир гана момундарга мээрим эмес, капырларга да мээрим болгон. Себеби пайгамбардын келүүсү менен Алла Таала Куранда айтат: «Эй, сүйүктүм, сен алардын ичинде бар болгончалык, ошол убакытчалык мен аларды азаптабайм», — дейт. Карасаңыздар, мен аларга азап жөнөтпөйм дейт. Мурунку коомдорго Алла Таала азап жөнөтүшкөн болчу, азаптар келген болчу, бирок пайгамбардын келүүсү азап токтоду капырларга. Момундарга болсо кандай сонун рахмат болду. Ишенген момундарга, мусулмандарга түбөлүктүү азаптан кутулган болдук пайгамбарыбыздын бул дүйнөгө келүүсү менен. Элестеткиле, эгерде пайгамбарыбыз дүйнөгө келбеген болсо, биз кимге сыйынат элек? Биз кандай кулчулук жашайт элек? Биз Алла Тааланы тааныйт белекпиз? Биз кандай болот элек? Бир ойлоп көрсөңүздөр. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын бул дүйнөгө келүүсү, эртең туулуусу, бул өтө чоң шарапат биз үчүн, туугандар. Альхамдулилля деш керекпиз, пайгамбарыбыз бар. Альхамдулилля деш керекпиз, биздин жолоочубуз бар, биздин устазыбыз бар, биздин сүйүктүүбүз бар, кыяматта биздин шапаатчыбыз бар, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам.